Kelgende bana kış ayıp kalganda mınday. Boşap kalgan mınday. Sebebi bana boşatkan ama artında bana kontraga kamen katırlığa bana. Gaz oyu köçap kelgen dağın bana boşatkan. Boşatıp bana sıtka tartıp algan. Sıtka tartıp alıp meni kaliti var men. İş çağırdım. Kun saat tartıp algan men kaliti tatasam bana kaliti bana. Bunun kalitini bana. Bunu almayınca bana çıkmayınca bana kaliti çıkmaydı da. Eşigi bir yağda. Gördün mü? Şimdi bir yağı suğur bağlandan keyin bana kaliti alıp açkan. Kanı açkan vurgan mı? Iskası bana kaliti yok. Ben kesem bu kaliti yok. Anam karasam toga tiyinler kaptır. Som degen naksı yok. Мечиттеги садака кутуучуларын тоногон ууру алгач Көкжар айылындагы Каңды мечитине баш баккан. Мындагы кайрымдуулук кутуучасы акыркы 2 айдан бери ачыла элек болчу. Мындан улам ичинде канча сумма болгону белгисиз. Күн сайын намаз окууга келген жарандар каражат таштап кетип турушкан. Топтолгон каражат айылдагы муктаждарга берилип, жана мечиттен каржылык чыгымдарына жумшалмак. Шектүү алгач видео байкоо камерасын өчүрүп, андан соң темир кутуучаны бузган. Keyin участковая хабар кылдык медицинаға. Олар келишти, участковыйлар келип камераны карашты. Мені камерага келсе, камера үзүп койгон да. Ана камераны таптап биз. Мен ошо ичкерде камераны шунурга тийгенби? Жаш билген да ол. Тийишкенден камераны эме таппай койгон шекерде. Каңды мечитинде мына ушундай садака берүүчүлөр үчүн орнотулган темир кутуучалар бир нече жерде бар. Алардын баары күн сайын чогултулуп, дал ушул чоң темир кутуучага чогултулуп турган бул садака кутуучасы акыркы 2 айдан бери ачыла элек болчу. Ууруга шектүү жаран дал ушул акыркы 2 айдан бери чогулган каражатты уурдап кеткен. Бактыга жараша мечиттин короосунда жана ичинде видео көзөмөл орнотулган. Ана экөө көрүнүп турат, мына жок. Участковыйлар келип көрдү да, бул эмне мына камера жок. Көрсөк меттен жыйме тарткан эмес. Ошол эле шектүү Жийде Борбордук мечитине дагы барган, анда темир кутуучада турган 46 000 сомго кол салган. Андан соң Төөлөс айыл аймагынын Маркут айылында жайгашкан Ас-Салям мечитинин эшигин бузуу менен кирип, мечитте турган кайрымдуулук темир кутуучасын бузган. Алланын үйдөн алыш бул имансыз адам да бул. Иманы жок адам, Алланы түшүнбөгөн адам келет да беге. Сен алып келип сасаң, эсан садака кылып саган болсо, уурге алып келсе, ойлон шекти. Eksan sadaka bolsa, bunu sagan bolsa, eksan bunu alıp kesse. İmansız adam da, iman жоқ adam da bu. Ноокат милициясы тарабынан жүргүзүлгөн ыкчам иш чараларынын натыйжасында аталган мечиттерден уурулук кылып жүргөн шектүү кармалды. Ал 27 жаштагы Баткен облусунун тургуну экени белгилүү болду. Шектүү күнөөсүн мойнуна алган райондук сотто баш коргоо чарасы каралып, 30 январга чейин убактылуу камакта калтырылды. Ага уурулук беренеси менен кылмыш иши козголду. Мында айып пул салуудан тарта 2 жылдан 5 жылга чейинки эркиндигинен ажыратуу жазасы бар. Мечит оңоло турган жер. Ана мечиттегилер ушундай, намаз окугандар ушундай дей берет. Сен деле ушундай болчуң. Сага окшогондор келип оңолуп атат ушул жерден. Биз адамдарды алагула бөлбөйбүз. Биз бардыгын кабыл кылабыз. Ким келсе киргизе беребиз. Ууру, тууру киргизебиз, оңдоп чыгып аракет. Мечиттердеги садака кутуучасына кол салган уурулук фактылары буга чейин да катталып келген. Мындагы уурулук 2 түрдүү болууда. Садака кутуучасындагы акча каражатын уурдагандар жана жума намазына барган жарандардын буюм тайымдарын кымырып кеткен шектүүлөр. Акыркы жылдары мындай уурулук көп каттала баштаган. Убагында маркум дин алымы Чубагажы Жалилов мындай жагымсыз окуяларга карабастан мечиттин эшиги ар бир жаран үчүн ачык болушу керектигин айткан. Ноокат районунун Көкжар айыл аймагында жайгашкан 3 мечитке кирип, жашыруун кирип, ал жерден акча каражаттарын уурдап кеткендиги аныкталган. Бул боюнча Ноокат райондук соту тарабынан башкаруу чарасы каралып, ал 2023-жылдын 30 январына чейин камакка калтыруу түрү каралган. Мойнуна алган да ошондой эми? Ооба. Бул факты боюнча Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 205 беренеси менен уурдоо фактысы менен кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүрүп жатат. 2022-жыл ичинде Ош облусу боюнча жалпы 1626 уурулук фактысы катталган. Ал эми жыл башынан бери 27 факты катталып, анын 15-нин бети ачылган. Статистикалык изилдөөлөргө ылайык өлкөдө COVID-19 пандемиясынан кийин уурулук фактыларынын саны кескин өскөн. Кылмыш жана жоорук жасагандардын көпчүлүгүнүн 83%га жакынын эркектер түзөт. Аялдар көбүрөөк бейбаштык, ал эми эркектер уурулук беренеси менен кармалат. Роза Акматжан кызы, Исхак Туратбеков, Ош ТВ.